Айтканда ушу кайыпчагыбызды колдонбой келебиз да. Азыр ушу кайыпчагыбызды түшүнгөнгө мен өткөндө эмелерди түшүнүп бердим. Адам бул ошол денеден турат, жан дүйнөдөн турат, анан жан. Биздин ошо жан дүйнөбүз бул жан дүйнөбүздү кызмат кылган акыл, анан жан дүйнө өзүнчө кошой да. Кошой 18.000 аламга жол ачкан карыя. Пайгамбар чалыш олия деп атат. Мен пайгамбар деп айтканда да эми калдырышат да. То есть ошол кайып дүйнөгө ачкыч бере турган ичибизде даяр даанышман бар да, мындай айтканда. Манасыбыз да даяр, даанышманыбыз да даяр, алып колдонушубуз керек. Бирок биз ошол акылыбыз аябай күчтүү болуп кетип, биз көпчүлүк учурда ушул эмени укпай калабыз да. Өзүнүн эмебизде. Анан ошол Манаста сүрөттөгөндөй асман менен жериңдин бирөөсүнөн бүткөндөй, айың менен күнүңдүн бирөөсүнөн бүткөндөй, алтын менен күмүштүн бирөөсүнөн бүткөндөй дейт да. Ошол бизде ай жагыбыз бар, бул акыл, күн жагыбыз бар, бул жан дүйнө, анан жаныбыз бар. Негизи мына биз денеде турабыз. Дененин туу чокусу акыл. Акыл болсо ушу жан дүйнөдө өзүнүн жарыгы жок. Жан дүйнөгө баш ийиш керек. Жан дүйнөбүз болсо жанга баш ийиш керек да. Ушул жан баш ийгенде адам ушу кубаттуу жашоо, жанагы Кудай жараткан жашоо менен жашайт да. Мындайча айтканда өзүнүн жан дүйнөсүн угуп, адашпай ошол жолун таап жасайт. Негизи видеону жаздырып атабыз азыр. Эмелер болот. Желательно угуп түшүнүп алганга аракет кылалы. Анан ушунун баарын шайкеш иштеш үчүн жанагы биз акылыбыз бул дүйнөгө келгенде ушунун баарын унутуп калып, анан акыл топтойбуз да. Ошо акылды топтоп, аябай кызыгып кетип, анан акылда өзүнүн көп нерселерин жаратып алып, жан дүйнөгө уктап кетет да. Анан кошо айта менен жолойдун күрөшү, ошо акылдын адашуулары менен кошо айта дайыма күрөшүп келет да. Бизди ойготуп, бизди оң жолго салып туруш үчүн. Ушул сабактарды биз өттүк. Бул ошол жанагы бул күрөш акыл менен, акылдын адашуулары менен биздин кошо айта, биздин ичибиздеги даанышман дайыма бизге күрөшүп келет да. Ушу бизге жол көрсөткөнү, багыт бергени дайыма күрөшүп келет. Бул болсо дене. Ушул денени биз азыркы адам укпай кеткенде жан бир жака сүйрөйт, жан дүйнө бир жака сүйрөйт, акылыбыз болсо такыр тескери жака сүйрөйт да. Анан кийин эмне кыйналат? Дене кыйналат. Дене ооруйт, дене кыйынчылыктарга кабылат, дене карыз болот, дененин буту сынат, колу сынат, аварияга түшөт. Биз өзүнүн жан дүйнөсүн укпасак, могу ичиндеги болуп аткан нерсенин баары туура эмес бири менен шайкес иштебесе, адам кыйналып жанагы анасынын ак келтесине кабылып, ушуна кыйынчылыктарды басат да. Биз ушул эки нерсени теңдикке алып келип, ушунун баарын шайкес иштегенге аракет кылышыбыз керек да. Ушунун көпчүлүк эмесинде биздин акыл адашып, ушул укпай кетет да. Анан ушу өткөн сабакта бизден тема алганбыз, ушу акыл болсо өзүнүн ойлор менен, кандай эмелер менен ар кандай жандыктарды чогултуп алат, жанагы жолой, нес кара деген бар, ал ошо биздин ичибизде жүргөн жандыктар да. Ошол акылдын жараткан жандыктары. Жолой деген бул ошол алсам, жесем, эркектер кыздарды көрсөм кучактасам деген ойлор менен ээчип кетип, аялдар материальный бирдеке сатып алсам, тиге кылсам, уг алсам деген нерселер менен ээчип кетип, адам өзүнүн жан дүйнөсүнүн жака келген максаты, немелердин баарын унутуп калат да. Негизи эле азыркы адамдын портрети ушул да, баягы ар кайсы эмелерди алып, анан ошо биз акылыбызды ак менен караны тааныганды үйрөтпөсөк, биздин акыл ушул Кудайга да кызмат кылат, анан шайтанга да кызмат кылат да. Ошон үчүн жана нес кара деген бул душмандар биздеги улуу күчтү өлтүрөптөр. Эгер биз аларды ээчип кетсек, эгер укпай калсак, адам эси менменсинип кетсе, өзүнүн байлыгына, бийлигине таянып, чиренип,
өзүнүн ким экенин унутуп калып өзүн өзү хан шайлап алса, анан кийин жанакындай кыйынчылыктарга кайра түшөт да. Бирок ошол жан дүйнө бизди кайра түздөп турат. Ушундай жанакындай кырсыктарды берип, оору сыркоо. Эгерде адамга оору сыркоо же кандайбыр сыноо берилип атса, значит адам мен өзгөрүшүм керек экен, мен өзөгүмдү укпай кеттим, мен жан дүйнөмдү укпай кеттим деген белги болуш керек да, мындайча айтканда. Түшүнүктүү болуп атабы? Анан ошол жанакы коркуу эмелердин баарын, тартыныч эмелердин баарын денеге ката беребиз. Бирок эгер чечпей ошол эмелерди чогултуп берсек, жанакы шайтан шабырлардын баары ошол денеде болсо, ага жерде анан адам ооруйт, сыркайт, ошонун баарын түшүнүп өзүн тапмайынча кыйналып жүрө берет да. Эртештик. Бүгүн темабыз эртештик. Жалпынан эмени буга чейинкисин айтып бердим. Мен жалпылап эле аябай батты айтып берген экен да. Анан эртештик эмне кайдан бул манаска эртештик жабышып калды деген болот эле. Биз жанакы манастын 40 чоросу бар десеңиз да. Ал 40 чоро жанакы Кытайда эстелик коюшуптур. Манас, анан аркасында 40 чоро турат. Анан ар биринин астында мындай китеп да. Манас деп жазылып турат. Эртештик, Бакайлар чоро боло билбейт, бирок Бакайлар бар да. Ар бир чоро бул дагы илим, мындайча айтканда. Ар биринде илим бар, сырлар бар, бизге керектүү нерселердин баары бар да. Анан эртештик мындай кыска айтканда, ал да эпос да аябай чоң. Мен бүгүн кыска айтканга түшүнүп берейин. Мындай эртештикти окугандар барбы? Ким окуду? Эртештикти окусаңар, эртештик Элеман деген кишинин 9 уулу болот. Анан 9 уулу болуп аны чоңойтуп, анан уулдары чоңоюп, баягы мал багып, сайлап кетип калышат дагы. Ата энеси Элеман аялына экөөнү балдары карабай кетет да, мындайча айтканда. Жаш кезинде сезип берсе керек, анан карып калганда уже жалгыз калышат, өздөрүнүн оокаттарын кыла албай, эмете албай, эмне кыларын билбей, анан балдар болсо малдарын кубалап кетип, ошол жерден жоголуп кетет 9 баласы тең. Анан кийин алар Кудайга жалынып эмне кылабыз дегенде, жанакы бир чети бул жерде бала тарбиялоодагы эмеси бар да. Баланы өздөрү караган эмес да, баягы балар өзүнөрү менен өзү чоңойгон, мал менен мал болуп чоңойгон дегендей. Ошол менен анан ата энесине карабай кетет. Ата эне дагы ата эне болушка даяр болуш керек, даярданыш керек да. Анан баягы 9 баласын жоготуп туруп, анан кайра даяр болуп, анан кийин Кудайдан эме сурайт. Ого жараткан ушу 9 бала бердиң, 9 баланын бир жакшылыгын көргөн жокмун. Мен балага ошо эме даяр болдум деп баягы суранышат, мазарга барышат, ар кайсы жерден сурап. Анан Кудайга үнү жетип, анан кийин Кудай дагы бир бала берет да. Атын эртештик койсун деп, анан кийин эртештик ошо мазарга барып, мазардан эртештикти таап келишет да. Мындайча бала эртештик төрөлөт, чоңоет, баатыр болуп чоңоет. Анан балдар дагы эмесин тегеректеги балдарына жанын койбой эметсе, анан кийин балдар эмедет, мындай сен тентиген эмессиң, сенин 9 агаң бар, ошо 9 агаңдын бирөөсү жок. Бул алар жөнүндө билбейт да, мындай кабары жок, ата энеси айткан эмес. Анан үйүнө барып сурайт, мен 9 агам барбы? Ооба, бар, ушундай 9 агаң бар. Алар кайда? Ушундай алар мал багып кетишкен, анан кийин ошого менен жоголду депчи. Анан макул мейманда аларды барып табайын деп анан издеп чыгат да. Анан барып издеп табат. Барса багалары ушу сайлап мал багып кеткен да. Анан малдары коро мал. Аябай көп болуп кеткен. Бирок өзлөрү арык, сакалдары өскөн, жүдө, кийимдери тытылган. Ошончо мал багып, ошончо мал айдап жүрүп, бирок ошол экинин жүзүн көргөн эмес, кантип пайдаланат билбейт. Союп жеген эмес, ачка еще. Союп жеген эмес. Анан азыркы адамзат да акчаны угалап жүрөт. Мени угалап атабыз, бирок ошол экинден рахат алган жери жок, айдаган жери жок. Канча тапсак ошончо проблема чыгып,
азыркы материальный дүйнөнүн эмесин да түшүнүп жатат да. Анан кийин ошо улуусу уже аксакал болуп, сакалын ак басып калган киши болот. Анан алардын баарын таап, сакалдарын алып, кийимдерин алмаштырып, тамак бышырып берип, анан ата энесине кайра алып келет 9-он. Анан 9-он алып келсе, эми жашап жүрүшөт. Анан тиги эл дагы эле айтат да, ай бул оно тең бойдок. Буларга эмне аял тийбейт, тудасы деп шылдаңдашат. Анан эртештик барып, ошол ата энесине тагынып барып айтат. Аял таап бергиле депчи. Анан кийин атасы кыдырып чыгып, Сарыбай деген кишинин 10 кызы болот. Ал дагы 10 кызы болот. Алардын кызы күйөөгө чыккан эмес. Алды карап калган дегендей. Анан сүйлөшүп, анан ошонун кыздарына ашат. Азыркы учурга дагы аябай биз эртештиктин жолунан баскан да. Азыр бизде 40-50гө чыгып калды. Бойдоктор көп. Аял албайт, үй бүлө багайын деген киши азайып калды. Негизи эле үй бүлөгө мындай материальный көз караш болуп, бирөөнү багыш керек, мага керекпи, кереги жокпу, мага комфортно, не комфортно деп калдык да. Ошонун баары да камтылган. Анан эртештик, илгери айтылган эртештик да азыр өз адамзатта бул циклдар кайра эле кайталанып турат экен да. Адам канча алмашпасын, кайсы доордо жашабасын, кайра эле бир циклдарды баса берет экен да. Ошо Манаста берилген 3 цикл, 4 цикл бар. Ошону кайра эле адамзат бирөө унутуп калат, бирөөлөр келип кайра аны ордуна коет, тигилер ошону пайдаланып жашайт. Андан кийинкилер уже билбей эле пайдаланат, кайдан келди, жайдан келди. А кийинкиси уже унутуп калат, аны уже колдонбай калат да, анан кайра проблемаларга түшөт. Ошонун аркылуу кайра кийинки поколениясы изденип, кайра так ошентип эле болот экен да. Мен бул ошо эртештикти айтып берип атканым, эртештик ушинтип жүрүп эле жалаң. Биз жанакы акылдын жаратып алган эмелери менен күрөштүк да. Анан адам өзү акыл деңгээлинде түшүнүп жашоосун оңдоп кетсе болот да. Ошондой кыйынчылыктар менен өзү Алмамбет, Чубактардын, Манастын жолдору башка, эртештиктин жолу кичине башкача да. Эртештик жалаң өзүнүн жашоосу менен жашабай, ата энесинин алоосу менен, эл эмгедейдин алоосу менен жашап жүрүп эле анан кийин баягы көңүл чөгүп эмедет да. Ушундай сыноого түшүп калат да. Анан жанакы аял алып, анан кийин аялын көчүрүп келатканда атасы Элеман эми мындайча айтканда аябай бай киши да. 10 баласынын байлыгы бар, өзүнүн деле байлыгы, жана айтылат сайга тоого батпайт да малы. Анан бирок ошол киши жанакы көчүрүп келатканда бир жерге отуруп мындайча айтканда обед кылышат. Ошол жерде караса суудан өпкө агып келет да. Эми ошол өпкөнү ала коюп тиги эмеге иттериме даңгыт менен маңгытты тогузайын деп баягы ач көздүк да мындайча айтканда. Ошону менен барып айры менен сайын десең, анан 7 баштуу желмоз кемпир аны кармап алып. То есть мындайча айтканда азыркы адамзат өзүнүн ач көздүгү менен атасы эртештикти салып берет да мындайча айтканда. Ошондо айтат, же жаныңды бересиң, же эртештикти бересиң дейт. Анан мейлим жанымды калтыр деп анан баласын берет. Эртештикти берейин деп ошо 7 баштуу желмоз. То есть мындайча айтканда баягы өзүнүн адашууларын, жанакы өзүнүн баскан эмесин баарын төштүк тартат да, атасынын кылган иштерин баарын. Өзүнүн жашоосу жок, жалаң ошо атасынын. Көпчүлүк учурда биздин ата эне ошо балдарынын жашоосу менен жашайт. Же балдарын өзүнүн жашоосу менен жашатпай, жанакы эмеге өзүнө салып алат да, ошонун жашоосу өзүнүн жашоосу да жок, баласын да өзүнүн жашоосу менен жашатпайт да. Көп ошондой бар. Жанакындай сепарация өтүш керек. 12 жаштан кийин адам балага өзүнүн жашоосуна эме бериш керек да. Өзүнүн жашоосун эптегенге мүмкүнчүлүк бериш керек. Эгер адам аны эметпесе, анан кийин жанакындай проблемалар болот. Балдар ооруп эметип атканда ошондой да. Анан 7 баштуу желмобуз, жана биз аны ошол акыл жараткан деп атабыз. Анан бул төштүккө бул башкача келди да. Бул өзүнүн ойлору эмес, жанакы эмне дейт, ата энеме дейт, ата энеме жашап, өзүнүн жашоосун жашабай, өзүнүн жанакы ичиндеги касиетин, өзүнүн ичиндеги манасын
өзүнө колдонбой башка бирөөлөрдүн жашоосу менен жашаган адам дагы чоң түйшүктөргө калат да, мындайча айтканда. Анан ошолордун аркасы менен анан атасы деген өзү салып берет да. Ошол жанагы өгөөдө төштүктүн жаны болот да. Ошол өгөнү эмеге журтка таштап кетет. Эртештик келип анан ошол агайын деп атканда жанакы эртештик айтат: "Аябырчы, сен ушул жерге барганда жети башты жел момуз кемпир тозот. Ошондо башын чап, жети башын чаап салышың керек" дейт да. Анан бир вариантта ошо чабат дагы бир эмеси эч жакпайт. Бир баш чабылып алат, бирөөсү такыр эле чабылып алат да. Анан ошол ал жердин астына түшүп кетет. Анан аркасынан эртештик жаны кеткенден кийин айла жок өзү да түшүш керек болот. Анан жердин астына түшөт. Эми көпчүлүк учурда ошо көпчүлүк буга чейин чечмелеген кишилерде жердин асты деп биз могу эле жердин астынан эметип жүрөт да, чечмелеп жүрүшөт да. Менин айтымым боюнча адамдагы жер бул дене. То есть мындайча айтканда ички дүйнөсүнө кирип кетет да, баягы көңүлү чөгүп, жанакы сыноолорго кабылып, анан баягы ички дүйнөсүнө кирет да. Андрей Ли деген да бир кореец киши бар. Ошол сахар болуп көзү көрбөй калганда анан эртештиктүү ачылды да, агач. Ал да ошо айтып бергенде. То есть адам түрүп эле ошо өзүнүн ички дүйнөсүнөн көзү көрбөй калганда дагы дүйнө тапты да. Анан төштүк дагы ошо жети баштуу жезкемпирдин аркасынан кирсе, ал жерде күн бар экен, ал жерде жер бар экен, ал жерде элдер бар экен. Ал жерде ушундай көп нерсе, ушундай эле алам бар экен да. Мындайча айтканда ошо ички дүйнөгө түшүп, ички дүйнөнү Манаста дагы сүрөттөйт. Манастын ичин ачып карасаң, ушул аламдан кең экен депчи. Аякта да мындай дүйнө бар да. Негизи Манаста 18.000 алам бар дейт да. Бир аламды ачсаң, дагы бир алам ачылат деп. Анан эртештик ошо жерге түшкөндө караса, мындай эрмечөл, дөң жерлерде ошол бир мамыт чоң алып киши бир көккө тийип, бир жерге тийип, бир түштүккө чыгып, бир түндүккө чыгып, ушинтип чуркап жүрөт да. Аябай чоң алып киши экен да. Ал жерден секиртпес мамыт болот да. Анан барып таанышса, эмне ушинтип качып жүрөсүң десе, төштүк келет деп ошондон коркуп атам деп төштүктүн өзүнө айтат. Анан экөө сүйлөшүп отуруп экөө таанышат да. Негизи адам ушул ички дүйнөсүнө киргенде, жанакы эгер өзүнүн жанакы жети баштуу желмоозду жеңсе акыл менен, ушундай мамытка кезигет да. Бул назар. Биздин ички дүйнөбүзгө салган назарыбыз да. Бул эле назар ички дүйнөгө бурулат. Негизи ошол ички дүйнөгө бурганды үйрөнүшүбүз керек да. Тыштан издегенибизди уже издеп бүттүк. Эми ички дүйнөбүздөгү назарды ичке бурганда ушундай эме ачылат. Яснозоркость деп мен орусчада отуруп койдум. Назар негизи биздин назар кай жерде болсо биз ошол жердебиз да. Назар бир ойду ичип кетсе, ошол жерге кетти. Бул айтпайбы, көктө жүрүп, бир жерге түшүп, бир эметипчи. Анан бул мамыт моюну ичке кылдай болот дейт да. Каяка бурсам, ошол жака бурулуп кете берет да. То есть кайсы ой же кайсы акыл, кайсы ойду ичсе, назар ошол жака бурулуп эле кетет. Биздин назар кай жерде болсо, адам ошол жака кетип калат да. Мисалы адамдын денеси бул жерде отурат, өзү болсо күйөөсүн же баласын ойлоп атат, назар ошол жакта. Бул жерде негизи өзү жок. Бул жакта формасы эле отурат да. Ички дүйнөсү, жан дүйнөсү башка жерде жүрөт. Башка жерде анан назарды ичип кеткен да. Анан бул назар аябай узун, анан эң күлүк болот да. Бул ойдон да күлүк. Мындай ой жетпейт, адам да болот жетпейт, эч нерсе болот жетпейт дейт да, аябай күчтүү болот. Бул моюнда тагынганы, бул жанакы тегирмендин эмеси, бир ташы. Тегирмен таш бар го, могу үйдө болот да, тегирмен ташы кичине. Ошо тегирмен ташын тагып жүрөт. Ошондо да күлүк да. Бул тегирмен ташына эмне үчүн атайын моюна салып койгондо, бул негизи биз назарды байлашыбыз керек да, бирдекеге байлашыбыз керек. Болсо назар секирип эметебиз, ошондо адамдын эмеси негизи назары кубатын жоготот да. Биз негизи көп нерсени эмне үчүн көрбөй калдык дегенде, биз көп нерсени карайбыз, көп нерседен тажадык, көп нерсеге бардык дейбиз да.
бирок ошону кубаттуу карай албайбыз. Кээ бир адамдар болот, мына бир эле көчөдө өтүп жүрө берет, бирок ошол толук үйлөрдү көргөнбүз, анан көргөндө ой, могу жерде мондой үй бар турбайбы депчи, баягы кээде ачылыш болот да, агачы. Ошондой сыяктуу адам жанакы назарын ички дүйнөгө бурганда, жанакындай жети башкы жөнөдөн жоготкондо адамда ошондой аябай кубаттуу назар пайда болот да. Мындай айтканда бул көргөчтүктүн мындай башаты да. Назарыбыз күчөйт, көп нерсени байкай баштайбыз. Адам мурун көрбөгөн, мурун сезбеген, жашообузда мурун көрбөй жүргөн нерселерди байкай баштайбыз да. Ушундай назар ачылат. Ушул Желенсекте Мамыт менен Төштүк достошуп адатта эң биринчиси ушул Желенсектес. Түшүнүктүү болду? Түшүнүктүү. То есть бул биздин ичибиздеги бизге жардамчы, Кудайдын берген чоң кубаты да, мындай айтканда, назар. Биз мындай көз караш менен көп нерсени карайбыз, бирок жөн эле көз караш, көз деп эметелген назар бул бизди кошуп карайт да дүйнөнү, бизди кошуп алышыбыз керек да. Ошондо биз толук дүйнөнү көрөбүз да. Анан ушул назарды ички дүйнөгө бурганга аракет кылыш керек. Анткени жана 18.000 алам ушу ички дүйнө аркылуу ачылат да. Ушул биринчи тепкичи, анан экөө достошуп алып, мен сага кызмат кылам деп экөө антташат дагы, анан кийин антса барылар чогуу кетишет да. Анан караса бир кетип баратса дагы бир киши көрүп калышат. Ал болсо жерге жата калып, эме жер тыңшап, биртиги дөңгө чуркап барып, аяк тыңшап, бир жака тыңшап эметип жүрөт. Анан кийин баягы анын жанына бастап барып анан сурашат, сен эмне ары бери чуркап качып коркуп жүрөсүң десе, ошо төштүккө эле топ деп уктум. Ошо эркинден качып жүрөм, мени тиги эметип салбасын депчи, талпактай жайып салбасын деп коркуп атам деп эметет да. Анан ушул таанышат, бул жер тыңшар Мамыт. Жанакы назар ичке бурулганда адамдын көзү, кулагы, туюм, сезим бүт күчөйт да. Мындайча айтканда, мындай сыйкырдуу күч адамда пайда бола баштайт. Назарыбыз ичке бурулганда биздин мунун эмеси кулагы да аябай чоң болуп атпайбы? Өзүнө эле могу кулак жакшы уга баштайт. Мындайча айтканда, көзүбүз жакшы көрө баштайт, мурдубуз жакшы жыт сезе баштайт дегендечи, баягы көп нерселерди адам сезип туя баштайт. Негизи бул жер тыңшар Мамыт 6 ай болор ишти алдын ала билип, алдын ала көрүп, алдын ала туюп турган жөндөм, ар бирибиздин жөндөмүбүз, интуиция деп которуп койдум. Общий, бирок бул деген туюм эле эмес, бул ошо бүт жанакы канча 6 сезимибиз бар болсо, ошонун баары күчөтүлгөн сезимдер да. Бизде ушундай ички дүйнөбүздө кереметтер бар. Ошо кереметтер менен биз азыркы адам колдонбой келет вообще. Ал адам азыркы 6 ай эмес, азыр ушул жакта отуруп эмне кыларын билбейт да, кээ бир адамдар эмне кыларын билбей калган. Кээ бир адам өзү менен өзү сүйлөшүп калган. Жанакы 6 баштуу эме. Анан ушул Молики сүрөттөрдүн баары Замир Илипов деген киши бар. Аян менен сүрөт тартат. Манас негизи, Манас темасына тартат, эпостторго эмнелерге тартат. Ал киши ошол өзүнүн жанакы мен айтып аткан касиеттерин колдонуп, ушундай көрөгөчтүк менен ушундай тартканда ошонун сүрөттөрү. Ал кишинин уруксаты менен алып сүрөттөрүн чыгарып аткам да. Анан ар жакка андан ары ошол бул да антташат, чогуу жардам болсун адамга деп. То есть биз ошол жөндөмдөр бизде ойгонот да, мындайча айтканда. Ойгонгон сайын улам бир жөндөм ачылып баштайт. Анан Куюм Көтөн Мамыт, бул адам сезимтал болот. Жана айтканмын, баягы жыттарды сезип, адам негизи касиеттүүлөр билет, өзгөргөн сайын кайсы жерге барбасын, кайсы чөйрөгө барбасын, ал жерден билет адам кайсы энергияда жүрөт, кайсы жыт менен жүрөт, кайсы эмне түшүк менен жүрөт, кандай эмне нерселер кыйнап атат адамдарды, ушундай түшүнөт да. Ошонун баарын көрө баштайт да. Бул сезимталдык, яснознание, ясно чувствование. Кээ бир адамга яснознание болот, жанакыдай берет да. Бирөө көрөт. Жана биздин манастарды тема алдык, алар бирөө ошол эмеге кирип,
окуяга кирип айтат, бирөө жанакы кино көргөндөй биз көрөбүз го кино, ошо көрүп ошону айтып берет. Ушундай эмелер ачылат да адамда, жөндөмдөр. Куюн көтөн Мамыт өзү бою бир карыш дейт, анан аябай жеңил, эрпек. Мен сезимталдык түшөнөр да ар адамда. Негизи сезимталдык ошо кыймылчыкта болот адамда. Көбүнчө коркуу сезимди аябай баарыбыз билебиз да, корккондо эмне биринчи иштейт. Ошол нерселерди баягы жанданат да, мындайча айтканда. Баягы адам сезимтал болуп, негизи биз ошондой болушубуз керек, ошондой жаратылганбыз да, бир ушул эмелерди унутуп калабыз и пайдаланбайбыз, колдонбойбуз. Анан буну таанышып алгандан кийин бул дагы айтат, жардам берем деп, анан бул дагы төштүк менен дос болот. Андан кийин кетип баратса бир алып немеси бою аскадай болгон киши дагы бир Мамыт деген көрүш. Мамыт деген бул негизи мында великан да, чоң алып киши. Көрөгөч Мамытка кезигет. Ал алдын ала болгон ишти алдын ала көрүп, жана мен айтып бердим да. Негизи кээ бир адамдар ошо адам кирип келгенде эле энергетикасын билет, эмнеден ооруп атканын билет, эмнеден жабыркап атканын билет, киммен урушуп жүргөнүн билет дегендей ошондой нерселерди адамда койгонот, ошондой жөндөмдөр. Анан жана көз ачыктарга барып атасыңар, көз ачыктардын дагы специальносттор болот. Жалпы көз ачык деген менен бирөөнүкү табыкчы болот, ал жанагы тамыр кармап билет. Бирөө болсо сыныкчы болот, ал мындай рентген жолдо көрөт, кай жер сынган, эмне алган, чоюлган, ошону тизип кондоп. Ошол жөндөмдөр ар бирибизде ачылса болот да, ошо жан дүйнөнү, назарды ичке буруп, жана жан дүйнөнү каза баштаганда жанакы миң балбандын күчү бар деп айтпайбы, кошо айт ичинде. Ошо миң балбандардын, мындайча айтканда, башкаты эмелер балбандары ушулар да. Предвидение да, жанакы Ванга, Нострадамус, бизде төлгөчү Төлөкбай дейт кыргызда. Бизде негизи төлгөчүлөр бар. Мурун биздин энелерибиздин баары төлгө тарткан, практически баары да. Хотя бы өзүнө, балдарына мындай төлгө тарттык. 40 таштан тарткан, ар кандай нерселер менен тартышкан да. Ошонун баарын, ошол илимдер бизде өзүдө бар. Эгер изденсек, сурансак, ошонун баары ойгонуп бизге кызматка келет да, жардам берет. Ушул эмелердин баары, ушул нерселердин баары топтоп алып анан кетип баратса, ар жакта кадыр үн угуп башат, анан кийин үн угуп баягы эмесе барса, ал жерде жолборс, ак жолборс жаткан болот да. Анан ак жолборс ушул эртөштүккө кайрылат, эртөштүк. Мен ушундай эме жардам болуп калган болот да, бутуна тикене кирип, анан буту шишип, буту баса албай, анан жатат ошол жерде. Анан аябай арып болот, баягы баса албай калган болот, арып болот, анан буту баса албай калса, соответственно бул жолборс өзүнө нан тайып жебейт, так балай ичкендер туруп, эме албайт. Негизи бул жолборс эмне дегенде биз ошол негизи өзүбүз кылган мамиле. Самооценка деп коет го, орустар. То есть биз өзүбүздү көпчүлүк учурда баалабай келебиз да, мындайча айтканда. Же баабыз төмөн болот, же кээ бирөөнүкү аябай бийик болот. Бийик болсо жанакындай менменсиндик нес кара болуп кетет. Эгер төмөн болсо, наоборот түшүп кетип мындай. Негизи өзү жолборс, бирок эчтекеге жөндөмү жок, жанакындай орукчан, даже өзүнө өзү тамак таба албай калат да. Анан ошол жерден жолборс айтат, ошо мага жардам бер деп, анан жолборс тикенени чыгарып, эмесин айыктырып, тамак алып келип берип, жолборсту эметип айыктырат. Негизи биз ошол ар бир адам өзүнүн ички дүйнөсү менен иштеп, өзүнө койгон баасы. Жолборс бул эртөштүк буга чейин өзүн баалабай, элемне дейт менен жашап келди. Негизи элемне дейт дегенде ал жакшы нерсе, бирок биз өзүбүздүн баабыз болушубуз керек да. Эл көп нерсени айтат, бирок калыс айткан жери бар, анан кийин жөн эле сөз болот, шаткылыкта айткан жери бар. Ошол үчүн биз айырмалай билишибиз керек да.
Анан эл айтты деп ойлойм, мындай чогуу кетпеш керек, же мындай паспорт кылбаш керек, эмеге түшүп кетпеш керек, өзүн таштай бериш керек. Буга чейин ушул эртештүк атасы айтканын кылып жүрдү да. Энеси, атасы эмне десе, ошону менен эл эмне дейт менен жүрдү. То есть ошондо эметип атат, мындай балбан күчү бар, бирок акылы бар, эси жок да. Эртештиктичи. Өзүм үчүн жасайм, же бир өзүм кызмат кылган келдим деп ойлонгон эмес да. Тияка айдаса тияка барган, бияка айдаса бияка барып эле ошол өтүргөн. Анан ушул негизи ушул эмесини Жолбарыс айтканда биз өзүбүз болгон бааны өзүбүз тап берип, бирөө кандай жамандаса дагы, жакшы айтса дагы, таарыныч сөздөрдү айтса дагы ошол таарынбаганга, анткени өзүңө бааңды билсең, анда сени бирөө жин десе, мен например таарынбайм да. Ал айтып аткан адам балким өзүнүн деңгээлинде бир нерсени айтып атат, бирок мага тиешеси барбы, тиешеси барбы, эмне үчүн мен таарынышым керек деп. Өзүңө болгон бааң туура болуш керек да, мындайча айтканда. Ошол бааны эртештик айыктырат. Биз союз убагында жабыркаган балдарыбыз көп азыр. Эгер чересчур ата-эненин жанагы таягы көп болуп биз рамкага салсак, азыркы балдар вообще рамкага салынбай, өзүнчө өсүп калып жанакындай мал багып кеткен балдардай, эртең менен сабакка кетет, телефонду чукпайт, ата-энеси азырбай суицидтер эмне үчүн көп болуп атат? Анткени ошол ата менен баланын байланышы жок да, аларга көңүл бурган киши жок, алар баягы ички эмесин айтар киши жок. Ким менен сүйлөшөр, ким менен бөлүшөр эмеси жок. Улуу атабы, жакшыбы? Улуу айтабы. Түшүнүктүү болуппу? Түшүнүктүү. Анан ошону айыктырып, анан кийин Жолбарыс айтат. Эртештик, сен мага ушундай чоң кызмат кылдың. Эми кайсы күнү мени чакырсаң, мен келип сага кызмат кылам. Анан кийин бул эмесинен бир эме жууп берет. Мен керек болгондо түтөтүп койсоң, мен келип сага кызматымды кылып турам деп, анан кийин колун берип, кызматташып кетишет. Анан андан ары кетип барса, бир үңкүргө, ороого аю түшүп калган болот да. Ал аю да ошол үңкүрдөн чыга албай, жабыркап, алдагы баткак, аябай алдагы эметкен арык, жүдө аю болот да. Анан ошол аюну барса, аю да кайрылат, эртештик айтат, ошол жардам бер, тамак бер, алым жок деп суранат. Анан кийин эртештик ошолорду чыгарып, чалып менен жана достор менен барып чыгарып, тамак берип буларга дагы эметишет да. Аю негизи бул мүнөз, биздин мүнөз, бизге ата-бабадан калган мүнөз бар, өзүбүз ушу жашообузда таптаган мүнөз бар. Мындайча айтканда, мүнөздөрүбүз ар кандай да. Анан кийин бул эмени карасак, аюну карасак, мындай келбетин карасак, мындай аябай жумшак, мындай добрый нерсе көрүнөт да. Басканды көрсөң, мындай мээрим төккүң келет. Бирок ошол учурда буну менен касташсаң, бул аябай кара мүртөз, любой кишини талкалай турган мындай эме да, күч, кара күч. Биздин характерде ушундай кара күчкө ээ да. Кара күч бар. Ошол жана айтып атпайсызбы? Биз жанакындай шайтандарды да багып алабыз да. Кезде айтабыз, жиниме тийбе, шайтанды козгоо. Анан керектүү учурда, эгер адам бизди укпай атса, биз ошо жаман нерсебизди алып чыгып анан кийин жакыныбыз болобу, ким болобу кол салабыз да. Болот барбы ошондой? Болобу? Характерде. Ошол бул эки крайность да, ошол крайностьтарды баягы адам ошо иштеп чыгыш керек дагы, баягы өзүн башкара билүү, жана башкара билүүнү көрсөтүп, башында өзүнүн характерге ээ болуу. Анан кийин негизи бул күчтүү ошол эле учурда жалпы да, 6 ай уктайт, 6 ай тамак издейт. Ошол эле учурда тамак соо. Ошол эле учурда такы бар. 6 ай уктайт, эме орозо кармайт. 6 ай, 4-5-6 ай тамак издеп, жалаң тамак жейт, тамак издейт да.
Биз ушул эмелерден, жанагы минустардан осознанно эме турушубуз керек да, өзүбүздү карманып турушубуз керек. Потому что биз ушуларга түшүп кетишибиз мүмкүн. Биздин характер адам бар, ошо жалаң эле кара жагы менен, күч жагы менен колдонуп калат, бирок бул алыс калып барбайт адамды. Анан жанакы эмелер кызмат кылбайт. Эгер жалаң минуста жүрсө, адам жалаң жаман жагында жүрсө, ал менен эч ким дос болгусу да келбейт, аялы да кетип калат, туурабы? Ата энеси да кубалап чыгат үйдөн, бар эмне кылсаң өзүң бил, өзүңчө жаша депчи. То есть бул биз ошол характерибиз да биздин ата бабадан калган да характер бар, бизге өтөт. Биз ошол экини иштеп тазалап чыгышыбыз. Жанакы алтын менен күмүштүн ширөөсүнөн бүткөн алтын бул жер. Бирок аябай тазаланган жер да. 1 тонна жерден 5-6 грамм алтын чыгат. Ошондой сыяктуу биз дагы иштеп өзүбүздүн могу жалаң жакшы жактарыбызды колдонууга аракет кылышыбыз керек да. Анан ошо атаң экөөнөн бул крайниктер ак менен каранын ортосунда жүрөбүз. Орек агы негизи уктабайт эч качан. Билесиңер да себебин. Негизи биз ушуну ага болушубуз керек. Бул аюу дагы нурутун жууп берет, айтат, мен сенин кызматыңда болом, качан керек болсоң, түтөтсөң, чакырсаң. Түтөтүү биздин негизи жыт чыгаруу, Эгер арка жүлөктөрүбүздү, колдончуларыбызды биз жыт чыгарып, эстеп, аларга акча алгап турсак, алар бизге кызмат кылып турат. Билесиңер да, Анан андан ары кетип баратып, анан кийин бир кумурскалардын уясы өрт басып атканын көрүп калышат. Анан барып ошол астынан кумурска тосуп чыгып, бизди менин үйүмдү өрттөнүп кеткен затты эртештип жардам бер деп, анан кийин баягы эмени уясын алып калышат да, суу чачып, антиментип алып калышат. Негизи бизде ушул кубат бар да, ошол кубат биз бирдеке кылганда, кызмат кылганда, иштешкенде, бөлүшкөндө көбөйөт да. Ошол кубат бизге күндө берилип турат, бирок биз ошол кубатты эмнеге жумшайбыз? Көпчүлүк учурда биз ошо кереги жок нерселерге, например, Кудай жараткан эме бизге кубат берди бүгүн эртең менен. А биз 8 саат телефон чукудуп, башка бирөөнүн жашоосуна карап турат, бирөө сүйүнсө, бирөө ыйласа ыйлады, бирөөнүн киносун көрдүк, бирөөнүн тиги пранкын көрдүк дегендей. Ошондой нерселерге жооптойбуз да. Анан негизи ошол эмеден зависит да, биздин мындай иштердин андай мээнет. Эгер мээнет кылбасак, анда бизге доомат келет. Мээнетибиз жок болсо, анда доомат келет. Доомат аркылуу кайра мээнет келет. Дооматты мээнетке биз дооматты биз уже ооматка оодарып алсак болот да, доомат. Ал кайра биздин мээнетти только уже Кудай таалам жөнөлө берди, ал максат. Сага $1000 же $1 миллион берди. А мен айтам, ой, мен мындай албайм, мен аны иштеп табышым керек дейм. Анан мен анда иштеп таптып, анан иш берет, тердейсиң, курбайсың, анан кайсы кайра ошол $1 миллион же $1000 табасың. Көпчүлүк учурда биз өзүбүзгө өзүбүз орлотобуз, кыйнайбыз. Анан кийин эме бар да мындай, биз ошо мээнетти ошол керектүү эмеде жасаш керек да. Кээ бирөөлөр аябай мээнет кылат, анан ошол мээнеттен бирок жабыркайт, ооруп калат, выгорание деп атпайбы жанагы. Бир учурда кереги жок жумуш жасайт, анан эчтеке кылгысы келбей калат, жатат, оорубайт, оорусуз ооруйт да, мындайча айтканда. Эч жери оорубайт, бирок эчтеке да кылгысы келбейт, эч жака баргысы келбейт, эч жерде иштегиси келбейт. Анткени ал өзүнүн жумушун кылбайт, биринчиден, экинчиден кыла турган жумушун тапкан жок. Ошол ишти кылбайт. Анан ага чейин, конечно, көп кереги жок жумуш жасап калды да. Көпчүлүк учурда ошол выгорание ошондон болот да. Анан жалпоо мындай ошол булардын да крайносттары бар да, мындай жалпоо аракетчил же жалпоо сарамжалдоо, сарамдыкка өтүп кетет. Элге кызмат кылуу, бул негизи кумурска коллективный эме да. Жана бизде адамдар ошондойбуз. Бирок
өзүмчүлүккө өтүп кетебиз. Ошо өзүмчүлүккө өтүп кетпей баягы биз кылып аткан нерсе мага эле эмес, башка бирөөнө дагы жакшылык алып келиш керек да. Ошондо бул жанакындай духовный иш болот да. Ошол болсо биз только өзүбүзгө эле эметсек, анда кайда доомат келет, анда кайда могу мээнети жок, доомат аркылуу оомат келет да. Оомат келиши мүмкүн эмес. Эгер оодарып алсак келет, оодарып алсак жок. Ушул энергияны биз күнүндө негизи жараткан бизге берет, бирок биз ошол жашообузду эмне коротуп атабыз? Бияка адамдар, кээ бир адамдар бир нече жолу келип, жөн эле тамак ичип, уктап эле кетет экен да. Ушул кыла турган ишин кылбай, Кудай таала берген вазифаны, кызматты аткарбай, кайра эле кетип калат да. Ошон үчүн биз ар бирибиз сурашыбыз керек. Мен жакшы көргөн ишти кылып атамбы? Ошол эле иш мага жана элге, туугандарыма жакшылык алып келип атабы? Ал башка бирөөнү жамандык кылган жокпу деген суроолорубуз болуш керек да. Анан эгер ошолордун баары туура болсо, бул энергия күндөн күнгө көбөйөт. Дөөлөт чоңойот, бирок ошол дөөлөттү көтөрө билиш керек да. Манас ошол колдон келишинче бөлүшүп тургандай дөөлөттү тараткан. Кээ бир адамдар ошо дөөлөттүн баарын чогултуп алып, дөөлөттү көтөрө албай мас болуп, негизи адам аябай дөөлөткө, байлыкка, бийликке аябай мас болот да. Бул мас болуу бир жашоодо өтпөйт. Эгер арак ичип эртең согулуп калсаң, дөөлөт менен, байлык менен бийликтин мастыгынан адамдар солукпай эле кетет да. Ошол нерселердин баары, азыркы айткан нерселердин баары, анан көкдөө бар. Ал көкдөө жанакы биз жараткан жасалма, бизбиз да, биздин жасалма личностьбиз. Ошол күрөштөр дайыма жанакы эме менен болот да. Биз эски нерселерди жаратылып да, эски шаблондорду. Жанакы касиетте жүргөндө бир күнү жакшы болуп каласың, бир күнү кайра баягы эле ойлор келет, кайра артка сүрөт. Бир күнү кайра мындай жылыш болгонсуп калат, кайра бир күнү. Ушул күрөш бар да. Эч качан эметпеш керек, мен туура эмес кылып атам же биз ушул жашка чейин бир топ нерсени жаратып алдык. Ошолор менен эми азыркы жанакы жолборс эмелердин баары күрөшүп чыгыш керек. Анткени биздин жасалмада характерибиз бар да. Ушул жасалма характер менен, жасалма мүнөз менен күрөшүп, аларды биз жоготушубуз керек да. Алар жоголот. То есть бул күчкө кирген сайын жоголот да. Анан ошонун күрөштөрүн көрсөтүлгөн немеде. Жолборс ошол бакма, көкдөөнүн бакма жолборс менен күрөшөт. Аюу болсо бакма аюусу менен күрөшөт. То есть ал биздин эле ичибиздеги биз акыл менен жараткан мүнөз. Биз көпчүлүк учурда жасалма характер менен барабыз, жумушка бир характер менен барабыз, үйдө бир характер менен жүрөбүз, достор менен башка бир күйдө жүрөбүз. Ошолордун баары жоюлуп, адам баягы бир эмеге келе баштайт да, бир чындык өзүнө келет. Любой жерде ал мындай бартуу, өтүмдүү, калыс, адилет адамга айланышыбыз керек да, ар бирибиз. Ошондой коомдун эмеси келе атат. Толкуну. Бул алып кара куш, жанакы алып кара куштун балдарын ажыдар жеп кетип турат, анан ошол төштүк барып жардам берет аларга. Аман алып калат дагы. Анан алып кара куш келип төштүктү жутуп ийет. Анан кайра кусуп чыгарат да. Ошо адам ушу денесинде туруп эле перерождение болот. Мындайча айтканда, биз азыр морики илимде өсүп аткан адамдар ушу денеде эле туруп, башка бир энергетикалык көтөрүлүш деп айтсам, башка денеге өтүп атат, же деп айтсам болобу, же биз башка бир деңгээлибизге көтөрүлүп атабыз деп айтсак болот. То есть мындайча орустар айтат, перерождение деп коет, бирок ушул эле денеде бул өлбөй туруп дагы бир жашоо бизге берилип атат да, мындайча айтканда. Бирок бул жашоо уже тазаланган, жана кандай кубаттары бар, жана кандай кубаттарын түшүнгөн, өзүнүн сыйкыр жөндөмдөрү менен уже иштеше алган адам жаралат да, мындайча айтканда. Адам туруп эле ушул
50'de болобу, 30'da болобу, 40'da болобу, 60'da болобу кайра жаралуу болот да, мындайча айтканда. Ушул андан кийин ал кара куш ушул кускандан кийин эртештүк 2 эсе күчтүү адам болуп жаралып, анан алып кара куш эмеге чыгарат да жердин үстүнө. Негизи ал жерде аябай көп эме бар, аябай көп окуялар бар да, баарын айтып берген жокмун. Ушул жанагы жан дүйнөнү ачышты, өзүбүздү тааныш темалардын арасында айтып бердим да, эмне үчүн ушул керек. Анткени биз азыркы адамдар ошол адамзатка берилип аткан илимдер адамды ушунун кубатын көтөрөт да, башка адамды жаратуу. Анткени азыркы басып жүргөн адамдар бул жашоодогу, келаткан жашоого да жараксыз болуп калды. Эмнеге дегенде, баягыдай эскиче жашоо жол болбойт да. Адам жаны эмеге көтөрүлүш керек, адам өзүнүн эмесин түшүнүш керек, кызматын түшүнүш керек, өзүнүн ордун билиш керек дегенде да. Түшүнүктүү болду, кимде суроо барылып атат? Ал кара куш жөнүндө айтыпсыз. Максаты эмне? Максаты да бул. Ал кара куштун жаралган максаты эмне? Ошо кайра жаралуу, адам айтат да, ошо денеде туруп, жанакы жөндөмдөр ачылганда адам башка деңгээлге көтөрүлөт да. Ошол бул ал кара куш ошонун символу да, көтөрүп чыгып атпайбы жанакы жердин астынан кайра жердин үстүнө алып чыгат. Бул ошо жердин үстүн жетигин, жердин астын жетигин кыдырып учуп жүргөн куш да. То есть бул деген жанакы ошо адамды трансформация кылып, деңгээлден деңгээлге көтөрүп турган нерсе. Бул биринчи эле этапы негизи 18 000 аламды деп атпайбы. Ошо 18 000 аламдын баары биздин кырларыбыз, мындай айтканда жогорку кырларыбыз да. Адам азыр ошол улар чоролор, буларды жана даярдап атпайбы, бирок адамзатка кызмат кылган, булар адамдар билбеген илимдерди, кайыптагы илимдерди жерге түшүрүп берген адамдар келип атпайбы. Ошол Манас, Эртештүк, Бакаята, Кошаята дегендер ошолорду даярдап жаратып, анан болсо алар жөнөкөй адамдарды уже ээрчитип чыгат да. Бул ички дүйнөдө болгон анализ иш да, ички трансформация. Кыргызча кантип айтып берем, орусча аралаштырып түшүнүктүү болду да. То есть биз өзүбүз жанакы эмелерибиздин баары иштеп чыккандан кийин, көңүлдү тазалагандан кийин бизде башка адам жаралат да. Жаңы адамдар. Бул ал кара куш ошо Эртештүктө өйдө-көздөй учуп баратканда, аяктарына күчөйүп калганда санынан кесип берет го. Бул менимче ошо жанагы материалдык жашоо менен духовный жашоонун ортосуна баланста бир аз материальный жакта духовный жашоо бир аз көбүрөөк болуш керек дегенди түшүндүрөм. Жок, кээ бир нерселер болот. Биз жанакы буларды даярдап болот да. 40 күнгө тамак даярдашат, 40 кылжа, 40 бирдекелер даярдайт да. Ошол даярдык, эметип анан даярдык бир аз жетпей калат да, мындайча айтканда. Анан жанакы даярданып тазаланып атканда дагы биз болот этте өсүп калган нерселерибиз бар да. Жасалма болсо дагы биз кое бере албаган нерселер бар да, ошону аргасынан кое бериш керек болот да. Ал же учуп чыгасың, же өлөсүң болгондо анан айла жок ошондой берет да. Кээ бир нерселер бизди артка тартат, ошондой. Откат деп атпайбызбы, жанакы жакшы барат эле кайра артка кеткенде болуп эле что-то не то болуп жумушуң жүрбөй эмет барат го. Ошондой нерселер менин баарымда да бул. Ал бизге ошол бир нерсе до конца иштелбей калган. Ошол тоскоолдуктар болот. Кээде убак сааты жок, биз эрте учуп алабыз. Эрте талпынып кетебиз, ошондой бар. То есть бул адам эмесин өзүнүн немесин туура түшүнүп баамдаш керек да. Анан кийин жана бизде ошол кое бере албаган нерселер болот. Балам бар эле, баламды ким багат, үй бүлөмдү ким багат деген нерселер болот да. Ошол экини дагы Кудайга тапшырыш керек да. Биз ошону Кудайга тапшырбай, биз аларга өзүбүз Кудай болуп, жок мен азыр
жумушумдан ажырап калсам эле менин үй бүлөм жабыркап калат, алар тамаксыз калат деген коркунуч болбош керек да. Ал Кудайдын рызкысы берилген. Эгер сенин жолуң түз барып атса, сен жумушуң жок калган күндө дагы бала бакчадан ачка калбайт. Эгер ачка калып атса, значит ал керек нерсе. Какой-то момент сенин балаң да билиш керек, сен тартып аткан түйшүңдү, сен басып аткан жолуңду аларга да керектүү сабак болот. Эгер үй бүлөгө тиешелүү болсо да, мисалы. Анан өзүбүздүн жашообузда да болот, бизге да ошол даяр болбойбуз, эметебиз. Ошондо. Дагы суроолор болсо. Бир мүнөткө мен бир сүйлөп алып туруп кетишим керек болуп калды. Бүгүнкү сабак билбейм силерге кандай, мага абдан чоң таасир берди. Себеби Манасты мен окугам толук элечи, Төштүктү да окугам, бирок жаш кезимде окугам да, мектепте жүргөндө. Бирок анда мынчалык баягы таасир алып окубайсың да, жомок сыяктуу мындай просто кызыгып бир китеп сыяктуу окуп койсуң. Бирок мына сага чоң рахмат, максат мына ошону көрө билип атат да, ошол жактан издеген нерсесин таап анализ кылып кичине анан мен эле түшүнүп калбай, азыркы учурда мына ушул Төштүктө, Манаста бардык жерде ушул ар бир адамдын ичиндеги бирдемкени биз өзүбүз ойготушубуз керек экен, бирөө эмес, биз өзүбүз түшүнүшүбүз керек экен да. Мына ушул нерсе жөнүндө айтып берип атат да. Ошон үчүн давайте суроо берип, дагы бир жарым саатча обсуждать кылып анан кеткиле. Сага ошону кеңештүү. Бир нерсени айткым келет да. Биз мектепте окуп жүргөндө эле тестер кезибизде бул Төштүктү мурунку ата-энелер айтып берчү болуш керек баардыгына. Биздин атабыз айтып берчү да. Эми мен азыр түшүнүп атам. Көрсө ошондо биздин атабыз, башка дагы ата-энелер балдарын ушу жомок менен тарбиялап. Чечкиндүүлүккө, бакырылыкка, мындай өзүн өзү мындай коркпой жүрүүгө, ошондо жомоктогу пейзажды жанагы образдарды бериптир да бизге көрсө. Ошону менен биз тарбияланган үчүн ошо жакшы коомдо жакшы багытта чоңойтуубуз керек. Бизде эмне үчүн ошо балдарга жомок окуп берүү маанилүү да? Биз жанакы 18 миң алган бар деп атпайбыз ичибизде. Ошо Кудай биздин ичибизде деп Манаста айтылып атат, ар бирибиздин Кудайга болгон жолубуз биздин ичибиз аркылуу, ички дүйнөбүз аркылуу ачылып атат да. Материальный адамдар ошо эки эмени кабыл албайт атпайбы? Жанакы ар жагын, көзгө көрүнбөгөн нерсени кабыл албайт. Эгер биз кичинекей кезинен аларга жомок түрүндө айтып берсек, эмне үчүн жомокторду айтып берген дегенде, ошо расширение сознания деп коет. То есть бул адамдар эмеге жанакындай сыйкырларга, эмелерге даяр да. Бала жомок уккан бала, ал сыйкырга ишенет. Кайып нерсеге ишенет. Ушундай адамдар башкача бир нерселер болоорун ишенет. И ошолор көп изденет, ошолор ачкыч жасайт да, ачылыш жасайт да. Акыл менен жасаган киши мына бөтөлкөдөн алды, бөтөлкөнүн ичине суу куйса болот деген бир чектөөлөр менен эле да, эме да. Мындан башка ушул рамкасын чыга албайт. Бул бөтөлкөнүн ичинен жанакындай жин чыгат десе, аны ишенбейт уже. Ошон үчүн жанакы балдарды ошо жаатта тарбиялап эметкен жакшы. Азыркы балдар такыр жомок укпай калды да. Ошолан телефон көрөт, анан кийин башка биздин эмес жомокторду угуп атат да. Башка жомокторду угуп атат да. Ошол ички дүйнөдө жанакы биз жанакы эмени эмки сабак ошол адам 7 деңгээлде болот. Ошо деңгээлдерин эметебиз. Эмки эмелечи, анан кийин ошол деңгээлдерди айтып берем, анан ар бир өзү адам кайсы деңгээлде жүргөнүн биле алат да. Эмки сабакта болот, анан кийин буга пока жетелек. Бүгүн жанакы эмелерди айтып болуп да. Биз жанакы эмелерди айтпадыкпы? Ошол коркуу сезим, негизи коркуу сезим морик эмелердин баарын блокировать этет да. Жана мамыттардын баарын эметет. Эмне дегенде, коркуу сезим, бир эле страх деп коебуз, негизи бул обида, гнев, разочарование, стыд ушулардын баары, тарынуу, ачуу, күнөө, уят, сары сана деген баары эле коркуу сезимдер да. Бирок коркуу сезимдин түрлөрү. Ушул коркуу сезим адамда жашаса, анда жанакындай
мүмкүнчүлүктөрүбүздүн баарына блок коет да, мындайча айтканда ошолордун баарын байлап турат. Эгер биз ошолерден арылсак, анда жанакындай нерселер ачылат. Коркуу сезимди эмне үчүн жеңиш керек дегенде, баягы коркуу, страх негизи. Тарынуу бул мени жаман көрөт деген коркуу сезим да. Тиги киши мени тарынды да, тиги тарынды да, мени жаман көрдү, мен жөнүндө жаман айтты. Тарынуу, ачуу, менин оюмдагыдай болгон жок, мени эч ким сыйлабайт деген коркуу сезим бар да. Ошон үчүн ал ачууланат. Анан кыргыздын сөздөрүнүн баары сүйлөйт да, коркуу, бул да тарынуу да адамды өзү атырып эле да. Ушул энергияда жүрсөңөр, кадимгидей ошондой химический процесстер болот адамдын ичинде. Адам кадимгидей эметет, адамдын ичи кадимгидей таарыйт. Адам кадимгидей ошонун өзүнүн жанакы тарынчы бетке чыгат, анан кийин мына жиркенип, тырышып жүргөнүбүз ошондон да. Бул процесстердин баары эметет да. Күнү уят сары сана келечекти коркот. Тарынган адам ал эмеде жашап жүрөт, өткөн чакта жашап жүрөт да. Илгери бирөө менен урушкан 10 жыл мурун, дагы бүгүн эле ошону кайра эстеп адам. Биз ушул коркуу сезимден кутулуш керек да адам. Негизи адам коркуу сезим болбош керек. Эмнеден корксок, ошого барып ошону чечиш керек. Эгер менен тарынышы урушуп атса, ал тарынышы урушту жайгаш керек. То есть бирөө менен урушту, аны кечириш керек. Же барып сүйлөшүш керек, айтыш керек, айта турган сөзүндү. Көпчүлүк учурда биз кандай урушабыз? Тарынып кетти, ал тарынган киши деле билбейт, биздин ичибизде мындай айтышым керек болчу, мынтип салсам болмок, ошол жерден мынтип айтсам болмок деп эле анан кийин биз эметебиз, анан күнүмдүк берилген кубаттын баарын биз жашабай эле, бирок жанакындай ичибиздеги энергияны кайра сапырып атып, энергетиканын баарын ошол жака кетиребиз дагы, өзүбүз орусу жогорубуз да. Дачаттын кубаты жок. Көп киши айтат азыр, эчтен оорубайт, бирок эчке көңүлүм жок, эчтеке кыла албайм, тургум келбейт, баргым келбейт, баскым келбейт деген кишилер көп да азыр. Оорусуз ооругандар. Анан ошол эгер жанакы тынч отуруп өзүңөрдү байкасаңар, ошо тарынуу сезимдер дагы сезесиңер, кай жериңерде жайгашкан. Ушул жерин иштеп, бирөөнү массажга барыш керек, бирөө упражнение жасаш керек. Жөнөкөй эмелер менен кетет да. Бирөө жөн эле тынууга отуруп, жан дүйнөсүн тынчытып. Жанакы мамыттар качан ачылат дегенде, адамдын жан дүйнөсүндө тынчтык орногондо, адам ошол просветление деп атпайбы, башка эмелерчи. Бизде ушул мамыттар ачылат, адамдын көзү дагы көрө баштайт, кулагы да уга баштайт башкача. Эмелер сезим туюмдар да такыр башкача болуп эметип калат да. Анан негизи биз күндө көп белги алабыз, бирок ошол белгилерге кандай баа беребиз? Беребизби, бербейбизби? Көпчүлүк адам өзүнүн проблема иштери менен жүргөндө көпчүлүк белгилерге маани бербейт. Машина кагып кетсе деле маани бербейт. Водитель козел деп коет. На самом деле сага белги берет. Сен ошол историяга попадать еттиң, значит водительде да сенде да экөөңдө тең тарткылык бар, экөөң бир энергияда жүрөсүңөр. Экөөңө тең белги. Да? Кимде суроо бар? Жана төштүк ажыдардын башын бия чыгат коебуз. Ажыдар кандай чечмеленет, анан экинчи жанагы көлгө түшүп 40 боз казанды сууруп чыгат го. Ошонун маанисин билдирет. Ой, эрлан. Ал жерде эми аябай көп эмелер бар да. Анан мен азыр толук айткандан кооптонуп турам, потому что өзүм да до конца эметер эким ал жерлерде. Потому что бул жерде өзүң таануу өзүнчө бир сабак. Андан тышкарыдагы башка эмелер бар да, окуялар. Ал окуялар мен мындай толкундуу азыр айтып бергенге да эмесмин да. Башкача окуялар да бар да бул жерде. Анан кийин жанакы эмени казанды ошол тештик алып чыкпайт, аты жер алып чыгат, чалбырук дагы ал биздин ошол жанакы акылыбыз, эмоцияларыбыз, ат бул дагы символ да. То есть ар бир нерсеси символ бүт баарын чечмелеш керек. Ошон үчүн аларды пока айта албайм да. Баарын эле ачып салдым, баарын эле айтам дегенге алысмын. Анан негизи мен буларды багыт катары эле берип атам да, ар бир өзүнүн көкөрөгүнөн сураса, биздин максат, менин максатым
силердин көкүрөктө болуп атып, силердин өзүңөр көкүрөгүңөрдөгү даанышмандан жооп алганды багыттап атам да мен ошогочу. То есть мен силерди ешип жүрүп, силерге күндө мындай кылгыла, тиндей кылгыла, эртилиштик тинткен деген эмес. Ар бирибиз көкүрөктөгү даанышмандын жетегине өтүшүбүз керек да. Ошол максат. Ошол ачылса, ошондой адамдар бизде көп болсо, бизде кызматташуу да башкача болот да. Бизде ошондой бир доордуу адамдар болгондо, алар сүйлөшпөй эле түшүнгөн бири-бирин. Сүйлөшсө, сөздөрү кыска, мындай уйкаш, 2 сааттуу эле болуп сүйлөшкөн да. Көп сүйлөбөй. То есть ошол бүт эме жагынан, энергетика, бүт кубат эмелер жагынан Кудайга тете адамдар биздин ата бабалар көп жолу жараткан. Манаста бар, эртештикте бар, бүт эмелерде бар да. Эпостарыбыз толтура, изилдесе дагы ар бир жашоонун кырына берилген эмелер бар да. Ошонун баарынын чечмеси бар да, мындайча айтканда. Бизге берген мындайча айтканда белеги бар. Демекчи, могу намаздын сакральный жагын айтып чечмени берип койсо, ушул илим биздин ата бабабыз билчү эле. Ооба, конечно. Сакральный жагын. Да, мен жана айтпадымбы, поколение мындай 4 бөлсөк болот да. Бир поколение билет, андан кийинки поколение билбей колдонот, андан кийинки поколение жоготуп, андан кийинки поколение издеп табат. Кыш, жаз, күздөй эле экен да. Ана Манас, жанакы Семетей, Сетек дегендер ошондой да. Манаста эме Семетейде деле кайра Манасты айтып атат. Сейтекте деле кайра Манасты айтып атат. Байкале каармандар жөнүндө иш болот да. Бирок, конечно, нюанстар бар. Эмне үчүн ошондой болгон? Башталышы, жанакы сценарий бир аз өзгөргөн, башкача. Бирок өзөгү баягы эле өзөк да, бир эле өзөк. То есть бул нерсени биз жана жоготуп алабыз. Бирөө тагы башкага айтып берет, ал билип колдонот. Андан кийинкиси жөн эле колдонот, атам ушундай кылды эле, жардам берет болуш керек деп. Кийинкилер уже унутуп калат, башка элдикине эч берет деп. Андан кийинкилер кайра издеп табат да. То есть бирок жанакы эме Манас менен кошой бизден үмүт үзбөй дайыма кол сунуп туруп атпайбы. То есть алар бизге дайыма ичибизде бар да, ушул китеп, ушул илим, ушул билимдердин баары биздин ичибизде бар. Ата-бабалардын. Биз эме эле табышыбыз керек. Байланышты эле табышыбыз керек. Бул байланыш үзүлүп калган да, бул акыл укпай кетип атпайбы. Акыл уга баштаганда эле ичибизде сырга койгонуп, сырга бизге жанакы сырларды ачып берет да. Ар бир адамга сен бир адамга код берет. Ал адам ачып башка бирөөнү айтып берет, андан ал дагы ачылат. То есть азыр дагы эме сен жакшы түшүнүп суроолорду берип атасың го. Сен да ачышсың керек да, мындай сага дагы бир эме. Ошол эң кызыгы мындай ар тараптуу берген. Манасчыга сюжетин берип атат, бирок ошонун ичинде сыр болуп катып баратат. Мага окшогон киши анын сырын ачып атат. Сырын ачкан киши дагы башкага ачкыч берип атат. Ошентип бирибизди толуктап бир кишиге байланган эмес да. Бирок ар бирибиздин каныбызда, жаныбызда бул билимдер бар да. Бул менин оюм да, биз бала кезекте эле буну алып турбуз, себеби бул адамды тарбиялайт. Биз бала кезекте атабыз айтып берсе, ошолорго Манастан биз мен жеке өзүм эмнени алган бала тестер кезинде эле. Демек, Манас ата бизди коргоп келген. Демек, ар бир адам өзүнүн жерин коргош керек деген сезимге тарбиялайт. Батырдыгын, элин коргогонун, бул элди жерди сүйүүгө, коргоого тарбиялап атса, бир жагынан көпкүрдүү да бул адамгерчиликке тарбиялайт, чынчылдыкка, бири-бирине адамгер толтура кырдары бар экен, муну бүт тарбиялайт экен да, бул саналычы. Биз азыр башка бирин айтып атабыз да, биз ар бирибиз Манаспыз. Ар бирибиз Манаспыз, ошо бир байланышты таап алгандан кийин, морекек байланышты эметсек, Манаска жол ачылат, Манаста билимдер ачылат да, Манаска боло турган кубат, Манастай боло турган ырыскы, береке, кут келет да. Ошол илимди бекер бербейт да адамга. То есть ошону эметсе, карманса, адам кайра эле, то есть Кудайдын колдоосу дайыма бизге бар. А биз жанакы жаңы басаткан бала атаңыздын несин көзүндө баспай, тиякты көздөй басат го. Тияка кет, ошондой болуп биз башка жакта тентип жүрөбүз да. Бизге Кудай айтат, ме, ой, ме.
ошол эмени ички дүйнөбүздөн табышыбыз керек. Тапканда адамга ушундай белектер берилет. Анан адам адашпай, ички менен ызылдабай, тызылдабай. То есть биз бияктан тыштан алып аткан информация азайып, бул ичибиздеги информация көбөйөт. Бизде ошол жакта көп белектер бар. Ошол адамдын ичинен ушундай эме чыга баштайт. Манасчы кайдан айтып атат? Жанакы сиз айтып аткан билимдердин баары токтолгон. Акыбыз манас карызын атып атат, же 18 миң алам. Ошол жакта каталган мүмкүнчүлүгүбүз бар. Могу эки нерсе жан дүйнөбүз 18 миң аламдан байланыш бар. Мындайча айтканда, жакта биздин ички кайып интернет бар да. Кайыптык интернетке кошулсаңыз, аяктан любой информация сизге келип турат. Анан бул интернетке мындай тапшырма берип турсаңыз болот. Мен, например, иштебей эле акча тапкым келет. Бирок ошол акчаны кайра сиз жакшы колдонушуңар керек. Табигый нерсеге колдонушуңуз керек. Эгер силер аны кайра эле өзүмчүлдүккө колдонуп, кайра эле эмесеңер, анда жанакындай манасын ак кетесиз. Анан токтотуп коет да. Эмне үчүн көз ачыктар бираз ачылат, маалымат алгандан кийин, шабашка жасагандан кийин кайра жабылып калат. То есть ал ушу кызматын аткарбай, аны акчага айландырып аткандан кийин айтат, жок, бул каналды жаба туруш керек экен, деп кайра жаап коет. Ошон үчүн бул каналды силер эмеге иштетсеңер, теңирдин теңдигине иштетсеңер, ал жабылбайт да. Дайыма адамдыкка дейт. Мен айтсам, аркылуу адам өзүнүн кемчиликтерин карап чыгат. Кандай жашоо эмне туура эмес экенин карап чыгат. Биз эми буга чейин 2 сабак болду, ошону бүт баарын обсуждение кылганбыз. Бүгүн уже жанакы ачылыштарга келдик да бар. Ошону тазалагандан кийин жанакындай ачылыштар бар да. Адамга ошондой сыйкырдуу дейбизби же сыйкырдуу эмес дейбизби, ошондой мүмкүнчүлүктөр сырларыбыз ачылат. Ошондо жаңы башталды болсо. Жок, бул 3-чүсү. Эмки 4-чү күнү аяк салып Ай 4-чү сен отурабы? Ушул убакта. Чексиз илим экен, чексиз. Мен айтсам болот, мен көптөн бери изденип жүрөм да, кыргызчылыктан көргөм, угам, туюмдарым, бир сыноолор менен болду да, ал дагы менин назначением менен сиздин сабагыңызга келип, сизге рахмат айткым келип атат. Себеби мен 3 сабакка катыштым, менде чоң жылыш болду. Жылышты мен кантип контролдоп, кантип сезем. Мага сизди угатып эле анан уже көргөзө берет да. Мындай деп, анан мурункусунда ташкындаган суу келип бутубузга акса, мындай болсо, мындай бир булакка агып атат да. Анан ошол булакка баарыбыз барып эле минтип алып сусап калган болуп, анан шимирип эле баарыбыздын бутуна суу ичип атабыз. Тыпырак ушул. Ал мындай агып атат да, анан кийин мындай. Демек, бул жерге изденип келген кишилер изденип, касиети ойгонуп, сусап турган илимий жактан сиздики мындай психология, внутренний мирдеги бизде мындай, здесь мы уже знаем о нас, мы энергию ищем. Вот именно сиздин сабагыңызга келгенде, бутка акканда мен түшүндүм, аны ушул жолдо жүргөн адамдар экен илимин издеп, бутта жол, жашоо, жер менен байланышкан, алам менен байланышып, бул суу мындай акканда. Анан болсо мындай эми ичип атабыз да, анан ойлонуп деп карап, мен өзүмө мындай көп нерсе алдым, анан сизге рахмат айткым келет, себеби эмгегиңиз өтө мындай, кандай десем, сырлуу экен да, өтө сыр экен да. Себеби мындай түшүнө албасам, анда мен көрбөйм да. Даже манас айтып атканда, бир манас айтса, вообще көрбөйм, отура берем. Мисалы, Камиль айтабы, ушундай, ал менен уже привыкли работать, кайып дүйнө менен. Анда уже көп сырларды көргөзөт да. Анан адам бизде, негизи адамдарда өз убакыт келди, энергия 25-й год, ойгонуу айтып атпайсызбы. Манасты ойготушубуз керек, каныбызда, генетикада, генде. Анан кийин сиздики болсо, в основном алам эмес, внутренний мир экен да. Ошол мен жазып алдым да, бул менин китебим, ана работает, бүт жазам, мен эмне көрдүм, эмне кылдым деп, анан бул жерде атайын ушу максат деп жазып, ыраазычылык. Анан ал сууну көрүп сүйүнүп, ошого да үйрөнүш керек да. Өзүңдү эле ойлой бербей, ушу адамдарга ушу суу ичип атат, баарыбыз чогуу жамаат болуп, сенин энергияңа кирип, сен болсо бизге ошону ачып берип, илимиңдичи. А биз болсо өзүбүз билбей, жан дүйнөбүз уже
алып иштеп суу ичип атабыз да себеби суу сапка бирөө эки колдоп ичип атат, бирөө бир колдоп ичип атат. Бирок тапырат жанагы бир малды суу саганда айдап барсаң бир талашып туруп калат го, талашкан жок. Баары тең мындай спокойно подошли, друг друга уважаем. Себеби жан дүйнө ойгонуп атат да, анан ошон үчүн ыраазычылык айткым келип атат. Анан эми аянчы болгондон элге дагы дарысын деп мен ошону айткым келди. Сиздин изилдеп бул эртөштүктү мен орусчасын окугам. Мен көп жомок окугам да. Анан кийин мен бир нерсени айткым келет да силерге, баарыбызга. Мен күндө бир нерсе күтөм да. Анан ушундай бир манас мен окуган эмесмин китебин. Бирок ошол нерсеге мен алып келип койду да, бир кайып дүйнө, ата тейим, ата бабаларымбы. Анан кийин сиздерге баарыңыздарга ушу суу ичип, суу сап турган нерсеңерди, могул мамыттарды түшүндүм. Манас айтып, анан бир күн айтты да, жердин астында көп маалымат бар деди да. Анан ошо эртөштүктү алып келип туруп, анан Манас айтты, анан бизге ушундай аян түштү да. Анан так түшүнө албай койдум да, кандай бул аалам, вселенная, жерде жашай берсең, жердин астын көрбөсөң, жер жескемпири тигиндей мындай дейт, так түшүнө албай койдум. Азыр болсо мындай суроо белгиси турган, анан максатты уккандан кийин бүт түшүнүктүү болуп, анан баарыбыз бар чогуу суу ичип аткандан кийин, значит баарыбызга бул дарып, бияка сиңип, биз ошо суу деген энергия жизни, это илим, это жизнь, это вот кровь с водой, ошонун баары тең бизге сиңди деген мен абдан мындай сүйүнүчтүмүн да, мындай эл үчүн сүйүнөм да, мындай. Андан кийин сага дагы бир нерсе айткым келет. Ошол таякты баягы көргөзүп койгон, анан ушу таяктын максаты алар бекен. Сижу, слушаю. Анан билип атам да, башка этапка өтүп атасың, себеби өзүңдүн изденгениң толуктап, жана суу ташкындап, анан уже чыгып чоңоюп турсуң, жаш келсең деле берип тур сага касиет. Анан тиякта таягы турат дейт, анан ал таяк эмне деп, мне интересно. Бакай ата, значит, Бакай ата ак батасын берип турган, бул дүйнө менен тиги дүйнөнү Манас алам байланыштырган болсо, значит, сенде бакайлык бар экен. Кошуятаны айтып атасың, ошол жан дүйнө деп, значит, жан дүйнө жактан илимиң бар экен. Манасты айтып атасың, эме мага мен ошону жаңы уктум да, вселенский Манас депчи. Мен мындай сезчүмүн да, анан түшүнө алчу эмесмин, как Манас спасет весь все человечество. Адамзатты кантип сактап калат? Манас эле Чыңгыз-хан бар, Темирлан, тигиндей мындай деп эле. У меня вот, не складывался пазл да, мага айтчу, кичине бир пазл калды, сложи деп. Анан сага жөн эле келбептирмин, анан ошо таякка ээ болуп, ошол Бакай атанын ак батасы кыргыз элди ойготуп атасың. Кичинеден болсо жана илим деген знание, суу тамчылагандай болуп, жана оозуң кургап эмнелерин билбесең, анан оозуңа бир тамчы суу берсе, ошону жутуп дагы бир рахат кылатасың. Ошон үчүн мен ыраазымын ошол тапканың, анан ошо таягың элге, кыргыз элине, элге кызмат кылсаң, значит, сен дагы эмне дедиң, жанагы перерождение эмес, это созидательная энергия. Ошол бизге баарыбызга энергия бериптирсиң, анан кийин ошол таягың мындай күч болуп, ата тейиңиң Манас атабыз колдоп, дагы чоң-чоң кызматтар, китептерди жазып, чоң-чоң семинарларды. Ну, ждать будем еще новое. Жакшы, рахмат. Кандай дейсиң? Таянып турган ошо таякты отпайсызбы? Таянып турган агыбыз, таянып турган Кудайыбыз, биздин Кудай тааныбыз ушул жерде да. Биз азыр турбуз, адашып, башка жактан издеп жүрөбүз. Негизи бизди таянып турган өзүбүздүн, мындайча айтканда, религия десе религиябыз бар, эгер илим десе илимибиз бар да, ушу Манас ичинде атылган. Религиянын бирок азыр религиялардын доору бүттү. Алар ошо адамзатты тоңой калып такайт, анан биздин кыргыздын илими, кыргыздын кошою ээрчитип чыгат да ошол жерден. Ошо биздин таянып турган агыбыз, биздин эле салт, кыргыздын салты, биздин кылып жүргөн, биздин ата бабалар билип жасаган, андан кийин билбей жасаган, эме кезинде союз убагында кичине унутулуп калды, андан кийин перестройкада такыр унутулуп калды, эми азыр кайра жанданып атат да. Ошо биздин эме азыр кайра эмеге келип атат мындай. Күбөгө келип атат да. Бирок ошого биз баарыбыз даяр болуш керек. Анан
бүгүн айтылган нерсенин баарын чынында эже айткандай биз ойготуп бердим азыр. Бирок эми уктатпай алып кетиш, аны менен иштеш силердин эмеңер да. Көбүнчө жашоодо тышка коротпой назарды, эмеге коротпой, кошунам эмне кылып атат, подружкам эмне кылып ататка коротпой, ички дүйнөмдө эмне болуп ататкан жанакы назарды эметсеңер, анын достору бар, жана достордун баары келет, 7 дос көрүнөрү. Ошонун баары адамды тазалайт, дагы кубатка кошот. Анан дагы адамда мындай кубаттуу жашоо пайда болот. То есть бул жөн эле мындай эмес, бул жардамчы жана каалап атасыңарбы, акча, үй, материальный благополучие бүт бар да ичинде. То есть биринчи адам өзү менен иштеш керек, жанакындай эмелердин баарын айыктырыш керек. Ичиндеги оорулардын, жанакы тикенектердин баарын чыгарыш керек. Характердеги тикенектерди алыш керек. Көйлөккөн берекем деп сүйлөш керек. Ай акмак деп көйлөккөн берекем алтыным деп сүйлөгөн жазыптыр. Кандай энергияга жөнөтсөң, ошондой энергияга кайра толосуң. То есть сенден жакшы энергия кетип атса, жараткан сен аркылуу жалаң жакшы энергияны ай могу киши аркылуу жөнөтүш керек экен деп анан сага жакшы энергия жөнөтүп атса, аркасынан анын акчасы бар, анын каражаты бар, анын жаңы достору бар. Негизи өсүүдө жүргөн адамдын досторунун баары алмашат, чөйрөсү алмашат, балким үй бүлөсүнө чейин алмашып берет да. Ошого даяр болуш керек. Анан эгер алмашып атса кайгырбаш керек. Кетчү киши кетет, келчү киши кайра келет. Кетип калган киши бир убакта тазаланып трансформация өтүп кайра келип калышы мүмкүн, жакшы көргөн кишине да. Эч нерсеге кайгырбай даяр болуп, ушул нерсени мындай өнүп өскөнгө күчөтүп, жанакы нерсени бакканга, ошолор менен эстеп иштешкенге, Назар, жанакы мамыттар, Назар, Көрөгө, Чөмө, биз ошонун баары көрөбүз негизи, бирок ошого көп адам ишенбейт. Эртең менен туруп чалынды, кичине эметип, ай, внимательный болушум керек экен, рассеянное внимание, то есть белги берет. Кичине мындай осторожно жүрүшүм керек экен бүгүн деген болбойт да. Эң дурайын деп кайра анын ыргытат барбаны авария болот да. То есть ушул баарын өзүбүз жаратабыз. Терс жакка кетебиз. Ошон үчүн баягы терс энергиялардын күйүүсүнө кирип кетпей, осознанно ак жагызда жүрүшүбүз керек да. Ошондо адам жаратмандыкка өтөт, анан жарык чачат, тегерегинде жарык адамдарды көбөйтөт. Ошол суроолоруңарды бердим, мындай жеке эмелер болсо анан обсуждать. Анан жана аяндар боюнча же. Аян сизге мына төгүлбөй берилип атат. Сиз ошол эмеңизди, касиетиңизди такташыңыз керек. Бул аяндар мага эмне берет, ошонун аркасынан эмне кызмат кылышым керек. Ошол аянды жөн эле айтып салбай, ким аткарат? Ким аткарат? Менин ошол жердеги кызматым кандай деп эметишиңиз керек. Сиз мугалим болуп жүрсүз буга чейин, азыр ошо касиеттерди обязательно такташыбыз керек. Эмне үчүн касиеттерди жана айтпадыкпы? Эгер өзүбүздүн ишибизди кылбасак, өзүбүздүн касиетибизде жүрбөсөк, анда жанакы Кудай берген кудурет, ушундай эмелер жөндөмдөрдүн баарын биз жөн эле унитазга жөнөтүп атабыз да, мындайча айтканда. Ошон үчүн бизге аны кайра жаап коет. Ошон үчүн биз жанакы анан адам жанакы алып карап куш кайра кускандан кийин адам балким эмесинде өзгөртөт. Мына буга чейин, например, мен военный болдум, анан бизнес кылдым, туда-сюда. Азыр кайдан жайдандыр бул касиет жөнүндө сабак берип атам да. Сабак берейин деп ойлогон эмесмин негизи. Негизи сабак берген кишилердин баарын неудачник деп эсептешим болот. Билбеген нерсесин үйрөтөт, черечишки бир нерселерге депчи. Анан кайра ошол сапкын өзүм азыр айтып берип атам да. То есть ушундай нерселерге даяр болуш керек. Өзгөрөбүз, өзүбүздүн немебизди табабыз, ошонун аркасынан бирок кайра бир жакшы кубаттуу нерсе керек. Анын акчасы бар, анын кыла турган жанакындай эмелери бар, жардамчылары бар. Манаска кырчоро издеп көрөт ба, тааныбаган ар кайсы элден. Анан Манасты 40 урун эле түптөдү деп айтып беришет. Ал чындык эмес. 40 чорок 40 элден келген, башка элдерден келген. Бирөө россиянин, орус, бирөө итальянец, бирөө африканец, кара токо. То есть ошондой нерселер бар да. Анан азыр аны айтсаң кээ бирөөлөр чалкасынан кетет. А бирок эмеде Манаста сүрүттүргөн. Кээ бир кишилер мындай окуп өтүп кетет, бирок эметкен эмес да, көңүл бурган эмес. Анан ошол Кудай жөнүндө, Кудай кайда, Кудайга жолду кантип табабыз дегенде, Кудай жөнүндө абстрактный нерсе эмес, ал биздин жашообузга конкретный жардам бере турчу нерсе. Күч кубат биздин өзүбүздө бар нерсе. Анан жанакы аламдык айтпадыкпы? Аламдык билим бар. Аны колдонсок болот жанакындай.
40 разбойников деген эме барбы? Сим откройся. Али Бабай Али Бабай 40 40 разбойников. Ошол жака кирсең, толтура эмелер бар да. Анан манаста айтыппы, ошо келген 40 чорону 40 жерге қан кылды. Аты жок келгенге ат берди, тону жок келгенге тон берди, аял жокко аял берди. То есть негизи ушул кубатты ачып алган адамдын жашоо соңу болот. Үй бүлөсү жок болсо үй бүлөлүү болот, үй жок болсо үйлүү болот. Иши жок болсо иштүү болот. Эли жок болсо элдүү болот. Эли бар каны жок болсо кандуу болот деп ошентип баарын ордуна мындайча айтканда теңирдин теңдиги жаралат да. Siz açı aldınız mı? Siz Ушул uşakta жүрүңүз да, açı aldınız mı? эми кубатты аркадан көбөйүп кетет да баягы. Ошол тараптасыңыз. Бул илимдердин баары ошо мен өзүм мен ойлоп тапкан жокмун. Мен өзүм жашоомдон кыйналып ошонун баарын ачтым өзүмчү. Биз кубатты эмне деп эсептейбиз? Кубатты биз жашаган жашообузда, анан кийин кылып аткан ишибизден ушул кубанч алышыбыз керек. Бизге бакыт алып келиш керек, рахат алып келиш керек. Эгер акча жагынан эсептесек, да мен мурун көбүрөөк акча тапчумун, бирок аны кубат алчу эмесмин да. То есть ага ыраазы болчу эмесмин. Азыр акча көп таппайм, бирок жашоого ыраазычылыгым күчтүү да. Биз кичине материальный болуп, башка нерселер менен өлчөкпүз да. Андай сен эмне миллионер эмессиң, же андай сен да машинам жок азыр. Общественный транспорт менен жүрөм, бирок мага наоборот ыңгайлуу, спокойно барып келем. Чем машина айдап, күндө анын заправкасын ойлоп, анан оңдош керек деп күнгө барып жалдырганча азыркы учурда мен ушундай кылып атам да. То есть бүт бардык нерсеге жана алып карагыч косуп салгандан кийин биз башкача карап калабыз да. То есть баалуулуктар алмашат. Бирок андан биз кемибейбиз, наоборот кубат көбөйөт да. Кубат көбөйгөн үчүн мен ушунча кишинин алдында туруп анан киши билбеген кээ бир кишилер каршы болгон нерсеге эметпей туруштук берип айтып берип атам да. Потому что мени сөгүп кеткендер бар, туура эмес жазып атат, сиге чаптап атат, буга чаптап атат деген эле кишилер бар да. Бирок алар мен билем, алардын эмеси ар жакта билими жок, ошон үчүн аны айтып атат. Потому что аларга андай касиет берилген. Анан 4-чү сабак эмне болот, эмне тема? 4-чү сабак ошол жанакы Манаста эме бар да, мен баягы Манаска ар кандай кишилер келет да, Манаста өзү ар кандай жол басат. Ушул эми касиет жолунда тепкичтер бар да. Ошо 7 тепкич бар. Жөн жаныбар деңгээлинде жашаган адамдан баштап, кубаттуу Манаска чейин болгон 7 тепкич бар. Ошонун 7-нин сүрөттөмөсү бар. Чубак, Алмамбет, Кошой, Сыргак, Бакай, Манас. Ошолордун баарынын сүрөттөмөлөрүн айтып берем. Кандай ошого келет, кандай биринен бирине өтөт. Анан баарыңар угуп туруп өзүңөрдүн эмеңерди байкайсыңар. Мен кайсы деңгээлде жашайм. Көпчүлүк адамзат 95, почти 99% айван деңгээлинде жашап атат да. То есть чөп жейбиз, уктайбыз, кайра эртең менен жайтка чыгабыз, кайра уктайбыз. 4-чү сабактан кийин бүтө лекция болбойбу? Лекция бүтпөйт эме да. Негизи мындай суроолоруңар болсо берсеңер болот. Мен эмне үчүн жана түшүндүрбөдүмбү? Мен ушу 4 лекция менен жанакы адамды багып берсе болот да, ички дүйнөнү ачкан. Бирок адам өзү иштеш керек. Ушул алган 4 лекцияда алган нерселер менен адам бир сыйра өзү иштеп чыгыш керек да. Анан ошол техникаларды кылса, адамда ошо мендей эле көрө баштайт, ал ага мендей мугалим керек жок болот да мына. То есть мендей мугалим же башканын бирөөнү ичип жүрүү керек жок. Ар ким адам өзүнүн ички дүйнөсүндөгү кошой бар, ошонун жетегинде жүрүш керек да. Ошол кошойто жөтөлүп жүрсө, эчтеке жаңылбай, багыт менен аркылуу Манас менен байланыш болуп, адамдагы деңгээл көтөрүлүп кете берет да. Ошону тапкыча лекцияны кайра көрөт экенбизби? Эми келсеңер болот. Мына бактан 2 кыз бир сыйра уккан, анан кайра келип укту. Жаңы маалымат болуп атабы? Же баягы кайталап эле айтып атамбы? Ушул техникалар болуш керекпи? Техника айтылабы? Техникалардан айтып бересиңер. Техникалардан айтканбыз. Мындай болот да, мен сабак атайын даярданбайм, анан мында шаблону жок, муну айтам. Ар кайсысы келгенде темасы бирдей эле болот, бирок
ар башка ошо эме сабакка жараша келген адамдарга жараша өзгөрүп кете берет да. Анан кыздар келген, бир сыйра уккан, анан кайра эле укту. Мен ойлоп атам кызыктуу эле болуп атат болуш керек. Анткени ошол кайталанат, бирок ар кырдуу, ар түрдүү, ар кайсы жактан мындай айтканга аракет кылып атам. Ошон үчүн келип атат да, жолсо. Түшүнбөй калган нерсени кайра глубже түшүнөм. Тереңирээк. Жок, ар кандай айтам да. Айтылып эле уже. Я. Буга чейин техникалар айтылып. Ооба, айтылган. Анан кийин кыздар келип атат, значит, интересно да. Эгер мен бир эле нерсени кайра айтсам, анда булар келбейт эле. Баягы эле айтып берет экен депчи. Анан кийин ошон үчүн бирок эң кызыгы мындай, бүгүн аябай көп жаңы кишилер келиптир да. Баягыда да ошондой болгон. Аякка лекцияларга аябай көп киши келип, анан ошондой эле бир костяк пайда болуп атат, бирок көбүнчөсү жаңы кишилер келет да. Бирок эменин башталышы эмеси жок, потому что биз баарыбыз ар кайсы деңгээлде жүрөбүз. Балким силер ушул темага даясыңар, силер ушул жерден илип кетесиңер. Балким тиги темага керек жок. Бирок Сейчас эме быстрее энергия идет сейчас. Техникаларды аяктан коюп алсак болот. кыскача мен ушул сабактардын баарын YouTubeга салып атам, менин каналым бар. Ошол жерге жазылгыла, катталгыла, көрүп тургула, анан кийин жөнөткүлө. Бизде, например, биздин аксап атканыбыз жанакы диндегилердин ар биринин телеканалдары бар. Кээ бир диндердин 3 телеканалы бар. Эртеден кечке сайрайт. А биздин кыргыз ханымда бирдей эме жок. Бизде өкмөт бар болгону менен өкмөт бул билимди билбейт, тараткан киши жок да. Анан бизден башка эч ким таратпайт. Анан биздин эң биринчи жоролорубуз бизден башка киши жок, биз да. Ошон үчүн туугандарыңарга жөнөтүп койгула. Туугандарда да мындай болуп аткан нерселер бар. Ар кимге сабак болот. Ким даяр болсо көрөт. Ким даяр эмес болсо көрбөйт. Анан группаларыңарга бар. Жанакы TikTok'тогу айван деңгээлге сүргөн эмелерге караганда бул адамды аарулап тазалайт, бир жашоосунда бир көйгөйүн чечип берет. YouTube'dan kimdi izleyiz? Максатбек Жумабеков. Байке суроо. Мен жана бир нерсе айтайын да. Эми силер кандай карайсыңар? Эми ааламды, 18 миң ааламды жаратып койгон, жасап койгон бир улуу жараткан бар да. О, Теңир ата. Ошонун позициясында биз ушул эмелерди карап атабыз да, маселелерди. Ушуну кылабыз. Биз ошол жака жол ачып атабыз. Биз кантип көрөбүз? Позициядан туруп алып. Ооба. Ооба, азыр ушул турпатта бизге жанакы Манаста сүрөттөп атпайбы? Ошол ааламды жараткан, ошол ичинде ошол ааламга окшош кылып ар бирибизди жараткан. Биздин ичибизде да ошондой аалам бар да. Же башкача айтканда, ошол ааламга биз ички дүйнө аркылуу кайра кошулабыз да. Бир Кудай деп атпайбызбы? Биз өзүнчө эмеспиз. Биздин кошула турган жерибиз бар. Мына, например, сиз болсоңуз, бул мен болсом, тиги Медер болсо, бул Эже болсо, бул башка Эже болсо, ол жерден келип бириккен жерибиз бар. Только мындай эмес, мындай да. Мындай бириккен жерибиз бар. Анан чоңоюп анан жана Теңирге кетет да. Мына 18 миң аалам мындай чоңоют да. То есть биз азыр чыпалак болсок, бул жерден бир Кудайга бириккен жерибиз бар. Жана бир Кудай деп асманда отурган бир кишини элестетип атышпайбы? Ал эмес. Бир Кудай деген биз ошол эле Кудайбыз, биз жана айтып атпайбы? Ааламга батпаган бир Кудай ошол эле учурда бир мистенин ичинде. Ошол бир Кудай биздин да ичибизде бар. Биз ошол жолду мен кай жерден издеш керек деп силерге айтып берем. Ошол Кудайды бул жерден издесеңер, жанакындай кереметтер ачылса, анан кийин Кудайдын жетегине өтөбүз дагы жаңылбай жашайбыз. Анда Теңир деген түшүнүктүү болот экен да. О, Кудайдын теңдиги болот ошол. Теңир болсо, биз Теңир деген бул адамзат цивилизация үчүн өтө бир маанилүү нерсе да. Бул жерде ортомчу жок. Биз түз эле Кудайга сыйынабыз. Ооба. Идеология да жок. Ооба. Демек бизде бизнес кылуу да жок. Элдин башын айлантуу да жок, катмоо да жок. Ооба. Негизи жана элчилердин баары эле ошондой илим алып келген. Бирок алардын ошол илимдердин аркасынан жанакындай диндерди жаратып, же организациялар жаратып алып, анан кийин адамзаттарды башкарганга аракеттер бар да, сиз айткандай. Бирок биз аларга карабай Кудай менен байланышта болушубуз эч ким запрет кылбайт да. Эч ким тыя албайт аны. Түрмөгө камап койсо да ал байланыш үзүлбөйт.